Керек болса ушул азыр биздин президентибизге камчыга кыдырша ички анча-мынча бул жердеги кошомат кылбай койсоңор деле жетиштүү болуп атат азырчы. Конституция боюнча деле. Бир экөө бар өтө ошолор жетиштүү. Дагы жаңы пайда болуп атасыңар. Эмне 3 жылдыкты 2 саатта кабыл алып кеткен жалгамы бюджеттин? Кундуз Кошалиевич. Жөнөтүргула сындабай деп. Эмне биз мындай чындыкты айтып койгонго дагы тилибизди буасызбы сиз? Бияқта жетиштүү адамдар буу атканы жетет. Сиз пайда болбой эле коюңуз эми. Сын пикирди мен сиздин адресиңе айткан жокмун. Биринчиден сиз өзүңүздүн туура эмес сүйлөп алганыңызды кайра беттермеш кылып алсаңыз. Колдоп берип атпайбызбы? Анда көрдүңүзбү? Эгер ошол объекттердин ичинен бирөө туура эмес сатылып кетсе, анда 90 депутат жоопкерчиликке тартылат. Анткени биз колдоп берген болгонбуз. Көрдүңүзбү? Биз мындайча айтканда жебеген самсыга акча төлөп калабыз анда. Дастан Асбекович, бул жогорку кеңештин укуктарын кыркып, канат куйругун кыркууга барып калат да, биз көзөмөлдөй албай калабыз мамлекеттик мүлктөрдү. Буга тийбей эле коюш керек эле. Мына көрдүңүз го, алдыңкы созупта парламент бюджетти бир апта талкуулайт эле. Бир жылдыкты. А мына созупта 3 жылдыктыкын 2 саатта бүтүрүп кетип калышты. Жогорку кеңештин укуктарын кыскартып коюуга жол бербешибиз керек. Эл өкүлдөрү. Мен да кошулам, бирок мыйзамдын алкагында иш алып барышыбыз керек да. Болгону ошо. Рахмат. Но бирок кесиптештер менен суранып кетерлим. Ар бир чакырыштагы депутаттардын өзүнүн орду бар. Ар биринин өзүнчө тарыхы бар. Кээбирлерди айтып атабыз мынакей бир жумалап талкууласа элек азыркы чакырылган депутаттар 3 саатты 1 саатты өткөрүп коюп атат деп бул туура эмес. Мамлекет үчүн керектүү нерсени керек болсо андан да эрте кабыл алышы керек. Андай сындаганды токтотолу бири бирибизди. Урматтуу кесиптештер, мурунку чакырылыштагы депутаттардын өзүнүн орду бар, азыркы чакырылыштагы депутаттардын өзүнүн орду бар. Анан бирөө өздү өтө акылдуу кылып, бирөө мурунку чакырылыштагы өтө акылдуу кылып, бул чакырылыштагы өтө мындай акылсыз кылган туура эмес. Чоң рахмат Дастан Артисбекович. Концепциясын кабыл алып атканда стратегиялык объектилерди дагы кошуп коюш керек болчу. Азыр бул жерде жогорку кеңештин катышуусусуз менчиктештирүү өкмөткө гана берилсин деп келип атат. Экинчи окууда сунуштарды беребиз, бирок мына өкмөт стратегиялык объектилерди дагы коопсуздук кеңеши гана карайт, жогорку кеңеш эч ким эмессиңер деген позицияда турат. Жогорку кеңештин ар бир депутаты эл тарабынан шайланып келип ушул стратегиялык объектилерди коргошубуз керек. Ошол үчүн дагы булар оюну түздөш керек. Эмне үчүн жогорку кеңешти бир жолу эле канат куйругун кыркып атасыңар? Өкмөттүн өкүлдөрү. Керек болсо ушул азыр биздин президентибизге камчыга кыдырша ички анча-мынча бул жердеги кошомат кылбай койсоңор деле жетиштүү болуп атат азырчы. Конституция боюнча деле. Бир экөө бар өтө ошолор жетиштүү. Дагы жаңы пайда болуп атасыңар. Эмне 3 жылдыкты 2 саатта кабыл алып кеткен жалгамы бюджеттин? Кундуз Кошалиевич. Жөнөтүргула сындабай деп. Эмне биз мындай чындыкты айтып койгонго дагы тилибизди буасызбы сиз? Бияқта жетиштүү адамдар буу атканы жетет. Сиз пайда болбой эле коюңуз эми. Ушул жогорку кеңештин катышуусуз стратегиялык объектилерди саттырбай эле деген маселени айтып атабыз. Сындабай отур деп. Эмне бүт баарыбыз дудук болуп калышыбыз керекпи? Оюбузду билдире албай. Элдин атынан сүйлөп туруп бул жерге маселе көтөргөн келгенбизби? Сындабай отур, сындабай отур. Рахмат, процедураны 6-нчы микрофон. Рахмат, Жамиля Конусбековна. Биринчиден мен баардыгыңызды ынтымакка чакырдым. Экинчиден бир саатта кабыл алды дегениңизге мен түк кошулбайм. Ал жерде да өтө чоң талкуулар болду. Мамлекеттин алып келген бюджеттеги алып келген позитивдүү жактарын карап туруп кабыл алдык. Ар бир чакырылыштын өзүнүн орду бар экенине жалганбы? А сиз бул жетинчи чакырылышта отурган жоксузбу? Сиз ушунда эмне каршы добуш бердиңизби анда? Ошондуктан мындай сын пикирди мен сиздин адресиңе айткан жокмун. Биринчиден сиз өзүңүздүн туура эмес сүйлөп алганыңызды кайра беттермеш кылып алсаңыз. Рахмат.
кайра-кайра айтып байлы койбойсуңар, урматтуу депутаттар. Бир сыйрадан айттыңар болду дейм, жетишти го. 5-чи микрофону. Урматтуу ага. Эми мындай терминдерди колдонбай эле койбойлу, бетирмоочулукту. Биз жогорку кеңештин аброю, кадыры, эркиндиги, көз карандысыздыгы, бул жердеги элдин талабынын жерге чындык чыркырап түшүшү жөнүндө айтып атабыз. Анан эми төрага жетишерлик эле бизди алып барып атат го. Сен сүйлө, сен сүйлөбө, сен отур деп эле. Эми дагы бир төрага пайда болду анда бул жерде. Түшүнбөйм. Yani жетиштүүлүк болуп атат конституция боюнча. Биз эми жогорку кеңеш бардык укуктардан кур калып калышыбыз керекпи? Стратегиялык объектилер дагы жогорку кеңешсиз алып өтсөңөр анда. Ал эми бюджетти кабыл алганда көрдүк го түшкө чейин бүтүргөнүн. Ошол маселени айтып атабыз. Эми бул жерде Кундуз Кошалиевич, ар бирибиздин укугубуз, статусубуз бар. Ошол маселе жөнүндө айтып атабыз. Сиз мага анда кылып туруп чектебеңиз менин укугумду сүйлөбө, сындаба деп. Бизди эл ушул жерде үнүн угуз, мыйзам кабыл ал, бул жерде анча-мынча туура эмес кетип аткандарды айт деп жөнөткөн да. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, мына бюджет боюнча айтпасам болбойт, себеп дегенде өзүңүздөр билесиздер, бир нече жолу ушул жерде 30'ga жакын талкуу болду бюджет. Бул жерде кеңейтилген фракциялардын жыйындары болду, комитетте бир нече. Бул жерде мен ойлойм, биз жаман бюджет кабыл алган жокпуз. Баарыбыз бюджеттин оң жактарын айттык, жетишкендиктерди айттык. 3,5 саат талкуу болду. Ошонун негизинде кабыл алды. Ошон үчүн муну туура эле деп ойлойм. Бул ушул жерде калоо тилектер болду, сунуштар болду. Баарыбыз колдодук. Урматтуу депутаттар, бул маселе боюнча Алмаз Акынжанович, соңку сөзүңүздү айтыңыз.